Ассалому алейкум, достор. Бүгүн 17си, 17-июль. Жамаат, аттын жинисин көрсөтөйүн силерге бүгүн, э. Кудай кааласа, мына көрүп туруңlar, байкап туруңlar. Сен көп чаппай эле кой муну, э, өтө тердеп кетти ара ошодон кийинчи эле. Азыр мына Таланттын үйүнөн ушул жерге ат тердеп кетти, жигиттер. Ассалому алейкум, достор, ат сүйүүчүлөр, күйөрмандар. Бизди колдогон акелер, үкелер, баардыгыңар, жамаат, тынчсыңарбы? Бүгүн 17-июль. 4-5 күндөн бери улак чаап жүрүп, интернетке да, базарга да барбай калдык, аттарга да, соодага сал алыс болуп кеттик эми. Кудай кааласа, бүгүндөн баштап убакытыбызды бөлөбүз эми. Жамаат, бул Нокендин аты, өзүбүздүн эле. Бир досумдун аты эле. Жашы 5 асы. Бою 1.60 чыгып калат, э? Ооба, 1.60. Бою 1.60. Жашы 5 асы, улагы өтө таңшалган ат. Акчасын 400 миң сомго өзү алган. Азыр Россияда үчүн досум акча керек дегенден биз барып алып келдик. Азыр жакындан тартайын да, бери кылып турасыңбы? Же бир мындай бастырып туруп, жылоолотуп койгон да. Жылоосун көрсөтүп койгон. Анан силерге мен баскан турганын, жылоолорун, путу колун байкаштырып тургула. Болду, эми көп какылбай эле кой. Бул улак бүткөндөн бери турган ат. Болду, болду. Ошол жерде туруп тургун да. Ошол жерде туруп тур, мен өзүм барып. Жазда улак бүткөндөн бери турган ат. Улагы жакшы. Эгеси айтты, досум деди, 400 миң сомго алгам. Улагы өтө ишеничтүү. Ал досум дагы али мага ошо ынжыгыраак. Көнү кааласа берет палбанга, көнү каалабаса бербейт, ушундай. Эгесинин айтымы боюнча путу колу таза, жеп ичкени жакшы, ден соолугун көрүп атасыңар өзү мындай. Аттын пычымынан деле, фигурасынан деле, семиздигинен деле айтып турат. Улагын өтө ишеничтүү деп берди. Жашы 5 асы. Атты азыр чаап көрсөтө десек, он жерден басып келгенче эле ушунча тердеп кетти. Ошон үчүн чаппадык. Жылоосун көрдүңөр, бир какканга эле мындай. Ат өтө тердеп кетти. Путу колун, сынын байкап тургула. Акчасы 400 миң сом кеми бар. Мынакей буттарында аркалар өтө тердеп кетти да. Аттын дадилин алам дегендер. Алдыга эми иштетесиңер, аркага эми иштетесиңер мына. Буттары таза, жашы 5 асы. Мынакей буттарын көрүп атасыңар да. Көкүрөк, баш, кабак карагыла. Ат өтө семиз, э. Канча күн болду бүгүн, Талант? Жумадан өтүп калды. Бир жума. Өткөн немеде Ажике улакта алып келдим да. Ажыке дейсиң да. Кен кол десең. Кен колду, кен колду. 13 14, а? 12 күн. Жок, 13 күн алып 13 келдиң күн сен. алып келдим. 13 күн алып келдим мынакей. Атты байкагыла, жигиттер. Колго кандай экен бу? Э? Корого өтө жакшы экен. Муну көккө кое бердиңби? Көккө 2-3 күн койдум. Дегенденчи. Анан өзүм сереге кетип калып, куруп эле турду 2 күндөн бери. Кече, бүгүн куруп эле турат. Бурул. Бурулат. Жаныбар, машалла. Эми муну эртең бүрсүгүндөр улак болсо апарып чапсаңар, билбейм, балдар. Айнытып эле албасаңар, башка иши жок. Бизде 19-у сере жайлоосунда болот, эми аяка болбойт бул ат. Өзү барыбыз эле түгөсө керек. Анан 21 болот дейт. 21 10 Көлөгөн, Нокенде Көлөгөн деген жайлообуз бар, ошол жерде болот экен. 26 Жалал Абадта жайлоосунда болот экен. Ал жерлерге бул ат даяр эмес. Күзгүгө, кудай кааласа, дадил ат кылам дегендер газды баскыла.